Kıştın kamın jazda gör. Ölkö kelerki güz kış mezgiline dayardıkta baştap 5 martta 2 gestegi birden agregatı rekonstrukciyalooğa berdi. Өлкөдөгү энергетиканын флагманы саналган Токтогул ГЭСи калкка дээрлик жарым кылымдан бери кызмат кылат. Бирок бир дагы жолу капиталдык оңдоодон өткөрүлгөн эмес. Жабдуулары эскирген. Анын 2 агрегаты 2022-2023 жылдары толук алмаштырылып, 5 мартта дагы бир агрегаттын иши реконструкцияга берүү үчүн токтотулду. Токтоттук да биз. А жерден суу өтпөйт. Такыр шлюзду жаптык да, бүттү аны айтып атабыз. Мына сен ремонттогон подрядчикам, мына алгының да эми башта. А жерден бүт Мындайда ичиндеги оокатын барын чыгарып туруп кайра жаңы агрегат салат да. Токтогул ГЭСинин 2 агрегаты реконструкцияланган соң ар биринин кубаттуулугу 60 мегаваттка көбөйтүлдү. Эми дагы 2 агрегатка 60 мегаваттан кошулат. Ар бир генератордун кубаттуулугу 300 мегаватт болсо, ошого дагы 60 мегаватт кошулуп атат да. Реконструкциядан кийин, мисалы 4 генераторду реконструкциялап бүткөндөн кийин, 60'tan 4 генератор 240 мегаватт пайда болот дагы. Жана Шамалды сай гидроэлектростанциябыздын кубаттуулугу 240 мегаватта бир чоң электр станция курганга барабар болот да. Өлкөдөгү үч коргон ГЭСи дагы бир да жолу оңдолгон эмес. Адатта ГЭСтин стандарттык иштөө мөөнөтү 30 жыл болсо, үч коргон 1962 жылдан бери иштейт. Тагырагы 62 жыл кызмат кылып, эскилиги эбак жеткен ГЭСтин 4-үнчү гидроагрегаты реконструкцияга берилди. Ушуга байланыштуу өлкөдө өндүрүлүп жаткан электр энергиясы дээрлик 300 мегаваттка чейин азайды. Үч коргон деген кесибиз бар. Эң эски кестердин бири. Ошонун давир агрегатын дагы ошол 5 мартта аны да бошотуп берип атабыз. Ошонун бир агрегатын берип атабыз. Ошондо азырдан 45 мегаватт кубаттуулукту жоготуп атабыз. Ошону менен 250 мегаватт эмеден жоготсок, тияктан 45 ошондо 300 мегаватты биз бүгүнкү күндө кубаттуулук кыргыз энергетикасы 300 мегаваттка электр энергиясын аз камсыздайт. Өндүрүп жаткан кубаттуулугу азайгандыктан электр энергиясынын тартыштыгы жаралды. Энергетика министрлиги керектөөчүлөрдү электр жарыгын үнөмдүү колдонууга чакырып, жөнгө салуу иш-чаралары киргизиле баштаган. Токтогулдун 4-чү агрегаты, үч коргонун 4-чү агрегаты өкөнтөн азыр уже отключать этип, которуп жылдын аягында ишке киргизебиз деп атат да. Эми мына күн жылып калды, алардын деле кереги жок. Бирок ушул күндүн кичине суук болгонунда элдин бардыгы тең баягы үйдү жылытыш үчүн электр агрегаттарды эметип жиберүү ушундан көп болуп кеткендей болду. Күн жылып, керектөө азайгандыктан мындай иш-чаралар токтотулганын ишемби күнү энергетика министрлиги маалымдады. Эгерде биз азыр жана мен айтып атпайм, 2700 мегаваттын тегерегинде колдонду түшүп калса, биз анда эч кандай өчүрбөйбүз. Аны өчүрүп бизге биз өчүрбөгөн биздин дагы энергетиктер кызыктарбыз. Гестерди реконструкциялоо зарыл дешет энергетиктер. Кышта жарыксыз калбаш үчүн камылганы жаздан тарта көрүү кажет. Болбосо келерки кышта көйгөйлөр жаралышы ыктымал. Учурдагы абал боюнча президент үн катып, керектөөчүлөрдүн саны жыл сайын өсүп жаткан менен кошумча кубаттуулуктар киргизилбегендиктен энергетика системасы ушундай абалга кириптер болгонун айтты. 30 жылда бир дагы кошумча ГЭС курулган эмес. Элдин саны 2 эсеге жакын өстү. Жыл сайын энергетикалык керектөөлөр өсүп жатат. Үйлөр, мектептер, бала бакчалар жана башка социалдык инфрацүмдүк объектилер салынууда. Анын баарына эле ар кыл деңгээлде кошумча электр кубаттуулугу керек да. Мындан сырткары кышкысын 3 миллиард киловатт-саат электр энергиясын кошуна өлкөлөрдөн импорт кылып жатабыз. Суунун башында туруп электр энергиясын импорттоганыбыз өтө эле уят нерсе. Муну биз 30 жыл алдын ала эле ойлонуп, намысыбызга келишибиз керек эле. Эң жок дегенде жылына 50 мегаваттык кестерди куруп келгенибизде бүгүн мындай көйгөй жаралбайт эле. Өлкөдө электр энергиясын керектөөчүлөрдүн саны жылына орточо 13% чейин көбөйүүдө. Мисалы 2010 жылы электр энергиясын керектөө 10 миллиард 300 миллион киловатт-саатты түзсө, 2023 жылы 16,5 миллиард киловатт-сааттан ашкан. Жылына орто эсеп менен абоненттердин саны 30 миңге чейин өсүп турат. Бир эле мисал келтирип кетейин, өзүңөр көрүп атасыңар, мына биздин мамлекетибизден 100'den ашык мектеп колдо кирип атат. Ошону элестеткиле, ар бир мектеп 50 киловатттан алганда эле почти 500 киловатттан ашык электр энергия колдонуп атат. Бала бакчалар, школдор курулуп атат, үйлөр курулуп атат. Ошол сыяктуу нерселер 10'dan 13% чейин өсүп атат да, мындайча айтканда колдонуу.
Кыргызстанда 80% электр энергияны гидроэлектр станциялар иштеп чыгарат. Анын кубаттуусу Токтогул ГЭСи болуп саналат. Уштапта Токтогул суу сактагычында суунун деңгээли төмөндөп 7,6 миллиард куб метрди түзүүдө. Бул жаратылышта болуп турган, боло бере турган, дагы боло бере турган кубулушта эгерде суунун көлөмү бүгүнкү күндө 6,5 миллиард куб метрге жетсе, бул электр станция иштегенге болбой турган деңгээл. Мунун мёртвая зона деп болот. Бул деңгээлге, бул жана техникалык көрсөткүчтөр боюнча бул деңгээлге жеткирбеш керек. Бул деген абдан кооптуу да. Ошондуктан бүгүнкү күндө энергетиктердин жетекчилиги жалпы энергетиктердин сабаттуулугу менен күчүн жумшап ушул деңгээлге жеткирбес үчүн жандарын үрөп иштеп жатышат. 1-апрелге карата 7 миллиард куб метр суу менен чыгуу көздөлүп жатканын энергетика министри билдирди. Өлкөнүн гидроэнергетикалык потенциалы жылына 142 миллиард киловатт-саат электр кубатын алууга жетет. Бирок бул дарамет толук өздөштүрүлбөй, болгону 13% гана пайдаланылат. Кыргызстан энергетикадагы абалды жөнгө салып, импорттоочу өлкөдөн экспорттоочу өлкөгө айлангысы келет. Ал үчүн тынымсыз аракет көрүлүп жаткан чак. Борбор Азияда суунун башында турган өлкө, эң кубаттуу электр станциясын Камбарата 1 ГЭСин курууга даярдык көрүүдө. Камбарата 1 ГЭСинин кубаттуулугу 1860 мегаватты түзүп, Токтогул ГЭСинин 660 мегаватка көбүрөөк болот. Платинасынын бийиктиги болсо 256 метрге жетет. Же Токтогулдун платинасынан 41 метрге бийик болот. Ал эми суу сактагычка 5,4 миллиард куб метр суу топтолот. Бул кубаттуу электр станциясы курулуп бүтсө, жылына орточо 5,6 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрүүгө жол ачылат. Камбарата 1 Нарын дарыясына салынган эң кубаттуу электр станциясы болмокчу. Анын техникалык экономикалык негиздемесин жаңылоого Дүйнөлүк банк каражат бөлгөн. ТО бүтсө долбоору башталарын президент маалымдады. Ага катар Чакан ГЭСтердин дагы курулушу кызуу жүрүп жаткан чак. Жакында Баласаруу Чакан ГЭСи ишке берилет. 30 жылда курулбаган ГЭСтер эми курулуп атат. Мен азыр Чакан ГЭСтерден эле айтып кетейин. Мына быйыл иштеп атканы 72,1 мегаватт Чакан ГЭС иштеп атат. Эмдиги жылы почти 109,8 мегаватт жаңы кирет. Мына экөөнү кошсоңор, өз көрдүңөр, 180 мегаватт бизге Чакан ГЭС кошумча кубаттуулук берип атат. Орто Токой суу сактагычына кубаттуулугу 18 мегаваттык Чакан ГЭС курулмакчы. Ага 3 агрегат орнотулуп, курулушка кетчү каражаттын 30% кыргыз тарап, калганын инвестор көтөрөт. Уштапта долбоордун техникалык экономикалык негиздемеси даярдалып, экспертизадан өткөрүлүүдө. Жаңы ГЭС курулат, жаңы ыкпа менен. Бул жерде туннель болот. Туннель узундугу пока аныктала элек, бирок 5 километрден көбүрөөк болот да. Суу чыккан жер ал өзү ушул өзүнүн нугу менен чыга берет. Биз башка жерден эме кылабыз, уланабыз, ал жерден ошо суунун басымы, суунун көлөмү, суунун ылдамдыгынын негизинде иштетип бул жерге мындай ГЭС курулат. Ошо ГЭС курулганда кийин 3 генератор турат. Ошо 3 генератордун керектүү көлөмгө жараша 3 генератор иштет. Мисалы суунун көлөмү азыраак болсо, бирөө же экөө иштетилет, максимал түрдө болсо 3 иштетилет да. Бул өзүнүн ыкма техникалык көрсөткүчтөрүнүн негизинде иштейт да. Ала мүдүндөгү дачный айылында суткалык жөнгө салуу бассейнинин үстүнө панелдер орнотулуп, электр кубаты алына баштайт. Күн панелдери 4 гектар жерде ээлеп, 20 мегаватт электр энергиясын алуу көздөлүүдө. Долбоорду ишке ашырууга инвестор изделип жатат. Ал эми быйыл күн станцияларынан 300 мегаватт кубаттуулук кошулары пландалып жатканын министр билдирди. 24-жылы где-то бир 300 мегаваттын тегерегинде киргизебиз деп пландап атабыз. Чакан ГЭСтер менен чогулуп 25-нчи жылы уже 500-600 мегаваттан көбүрөөк болот да 25-нчи жылы. Анткени 25-нчи жылдын аягында Куланак ГЭСи 100 мегаваттык бүтөт, мисалы үчүн Орто Токой ГЭСи 25-нчи жылы бүтөт. То есть 25-нчи жылда бизде прорыв болот. 2026 жылы энергетикадагы таңкыстык жоюлуп, 2027 жылы Кыргызстан электр кубатын экспорттой баштайт. Дал ушундай план менен иш жүрүп жатканын министр билдирди. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Жумасерип.